Бүгүнкү күндө биздин баягы сөзүңүздүн башындагы суроолордо биздин тамырыбызга балта чаап аткан сезим өзүбүздүкү. Өзүңдүкү сенин дасторконуңа нан салып беребин. Эмне кылат сен өзүңдүкү айтчы. Биз улуттук деген мына могул жерде турган Исхак Разаковго окшогон, Жусуп Абдрахмановго окшогон могул залкарларда бир гана сезим бар эле. Мындан кийинки залкарларды карап көргүлө. Бир сезим бар эле. Менин Кыргызстаным. Бүгүнкү күндө кадыресе көрүнүш болуп калды. Баягы уруулардын курултайы. Ким уруулардын курултайын өткөргөн болсо, улуттун бир душманы катарында кабыл алышыбыз керек. Менин бир сөзүм бар. Аябай ачык кыйкырыктан чыккан сөзүм бул. Уруум деген тозот, улутум деген озот деп. Улут бололучу биз. Ошондуктан мен саясий партияларды дагы жок кылганга бара алды деп атам мен. Биз бир эле партия бололучу, касиеттүү кыргыз. Бир гана партия болсун. Кыргызстандын ичинде. Жараткандын алдында бир гана партия болот. Мен жараткандын бир күнөөкөр пендесимин деген. Ушуга барышыбыз керек. Анда андай болбой бүгүнкү күндө уруулардын съезди өтүп, курултай өтүп, аттуу баштуу академиктер төрага болушуп, билесизби, нечен жылдан бери ар бир райондун коомчулуктары бар да бул жерде. Мен бир коомчулукка катышпайм да, катышкым да келбейт. Да бир четке калгам ошондой көрүнүштөрдү. Мен бир жердин жигити эмесмин. Мен бир райондун жигити эмесмин. Бүтүндөй мамлекеттин, бүтүндөй улуттун жигити болгон. Өткөндө курултай кылды элек, солтоду. Эми айтамга, эртең элден чыгып калса күн тамга болот. Азыр солто эки тамгага бөлүнүп атат. Солто ай тамгасы. Азыр эми анда айдарды эки үстө букташабызбы? Партия бүтөт. Жакадан алып, аксакалдарды коркутсаңар, эртең менин жашыма келериңерди унутпагыла айланайындар.